Ассалому алейкум, урматтуу Москвада эмгектенип жаткан бир туугандар, амансыздарбы? Биз ошол бир ай алдын ушул дүкөндү тартып көргөздүк элек. Садоводдон жабылып келип, ушул жерден калган каткан кийимдерди сатылып жатат депчи. Азыр дагы өтө чоң распродажа башталды. Мисалы, 1,5 миңдик товарлар эми 1000 рубльден болот, 1000 рубльдик товарлар 500 рубльден болот. Андыктан видеону аягына чейин биз менен чогуу болуңуздар, группадан группага таратып коюңуздар. Кышкыга, күзгүгө, анан жазгы дагы кийимдер бар. Метро Волгоградский проспекттин биринчи выходунан чыккандан кийин оңго кайрылганда эле Технодо мен аябай көп дүкөндөр тартып жүрөм, билесиздер. Ошолордун катарында эле арендасы 22 миңден экен, ИПсын дагы сүйлөшсөңүздөр, төлөп берет. Могу дүкөн дагы сатууга коюлду. Кааласаңыздар, могу товарлар менен сатып алыңыздар. Эгер сатылган болсо, бул дүкөн сатылып бүттү деп жазып коем, туугандарым, анан ошого карап келесиздер. Демек, темасы өзгөрүлө элек болгон болсо, келе бересиздер, сүйлөшөсүздөр нарак бир анча тыйындарын. Анан мына мен мындай дагы көргөзүп коеюн. Бул жактан Кошой шопту тартып жүрөм, Дары шопторду тартып жүрөм, Таласова бренд, эмне дагы, Эсби шоп, көп нерсе тартып жүрөм. Анан бул жерде чайканалар дагы көп: Өзгөн, Лагман, Шеф Самса, Хан Самса. Кыргыздар көп келген метрода чалып, бизнеске кызыккандар сүйлөшүңүздөр. Могу жерде бир эки жоолуктар бар экен мына. Анан могу жерде бир шымдар бар. Бул шымдардын баалары баардыгы 500 рубльден дейт. Мына кофталар 1000 рубльден экен. Мына ушундай. Ичкериге кирелик. Бул жерде бир жоолуктардан бар экен. Шымдарды көргөзөйүн. Бул жерде двойкалар, могу жерде бир двойкасы бар эжекебиздин. Бул болгону канча экен? 1000 рубльден экен. Бул 1000 рубльден, эми 1500дөн эмес айткандай. Бул азыр алып коебуз. Бул качествону көрүңүздөр, ткань баардыгы Турцияныкы, туугандар. Муну алып коеюн. Бул эми бул 1,5 миң кетпейт. Биздин мекендештерге арзандатуу башталды, кудай кааласа. Мына двойкалардан 1000 рубльден, түлөбөй турган двойка. Кызыккандар чалып, ичинде мехи менен. Булардын баардыгы 1000 рубльден, иншалла. Мына 1000 рубльден плащы дагы. Бунун өдөдөгөнүнүн баардыгы 500 рубльдан. Качествосун караңыздар, сонун. Ушунун баардыгы 500 рубльдан. Тандап тандап келип алып кетиңиздер, аябай жакшы. Мына биринчи ушуларды 1,5 миң, 2000ден деп тарткан элек. Эми, кудай кааласа, бунун баардыгы 1000 рубльден болот. Булар дагы 1000 рубльден, баардыгы, тединин баардыгы 1000 рубльден. Бул ценасы өтпөйт болду. Биздин мекендештер келе турган болсоңуздар, 1000 рубльден алып кетесиздер. А өдөдөгүлөр бир аз кымбатыраак келген. Булар негизи садоводдордо 7000ден сатылгандай таза курткалар экен да, 3,5 миң, 4000ден болот. Эми нарагын сүйлөшүп көрөсүздөр. 3,5 миң, 4000ден булардын баалары. Анан моундай жазгы, моундай жеңил желпи марекелерде киет го, ошондой көйнөктөр дагы бар, кыска кускачы. Кызыккандардан болуп калган болсо, мындан сүйлөшүп көрөсүздөр. Бунун баардыгы 500 рубльдан, булардын баардыгы 1000 рубльдан болгон, 1000 рубльдан. Туугандар, караңыздарчы, палтондор 1000 рубльдан, 1000 рубльдан. Мына ушундай жакасы бары, жакасы жогу, каалап, мындай каалаганыңыздардай бар да. Көрүшкөнчө. Толук эле маалыматты бердим окшойт. Иштөө убактылары 10дон кечки 9, 8ге чейин иштешет. Чалып, байланышып келе бересиздер. Баардык эле маалымат айттым окшойт. Көрүшкөнчө, туугандар. Туугандар, анан дагы кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелер болуп, издеп аткандар болгон болсо, ишеничтүү адамдарды таппай аткандар болгон болсо, мен Сүйүнөган номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 ай коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Альфардтар менен кенен кесир барып келесиздер. Номерлерин коюп койдум ушул жерге, Сүйүн кирди чыкты деп.